Assalomu alaykum agayın. Bu safar men mınabı daima egizibиз деп айтып жүрөм. Улуу Манастан бери ошондой өзү мааниси. Казак бауырдаска кайрылуу деп койдум теманы. Эмне үчүн кайрылабыз? Бул мына быйыл сентябрь айында деп атат. Астанада көчмөндөр оюндарынын 5-чи чемпионаты мелдеш өтөт да. Анан ушундан улам бир казак бауырдаска кайрылайын дедим. Көргөндөр бар болсо, улуктарынан тартып катардагы казакка чейин бауырдастык каалоом, сунушум, тилектештигимди айтайын дейм да. Мына бизде көчмөндөр оюндары деп биринчи, экинчи, үчүнчүсү биздин Ала тоодо өттү. Албетте бул Көкөтөйдүн ашынан берки, Улуу Манаста Көкөтөйдүн ашынан берки уланып келаткан оюндардын ошо ата мекени. Bizde ötkönü, Kırgız'da ötkönü albatta bizde sıymık oldu. Bırak jakşı dengelde öttü. Biz yönele bir kurmaktan emas. Bu çınında 3 sapar, 3 jolku çempionat abdan uyuşkandık da. Oşol birinci, oşo kezdegi ahvalыбыз mamlekettin mınday kırdalı, ekonomikalık havalı ança jakşı emas bolsa dagı oşol kezderde uyuşturуу maseleler jakşı oldu, jakşı öttü. Tarihte kaldı degендей деңгээлде болду. Чатак болгон жок, уруш болгон жок, же болбосо орчундуу бир кырсыктар болгон жок, ийгиликтүү өттү десек болот. Көп мамлекеттерден келди. Мына 100гө чукул мамлекеттерден кийин ушу 100дөн ашып кетти го келген. Оюнчулар, көрөрмандар, туристтер атайын келгендери да. Анан эми былтырбы мурдагы жылы өттү Түркияда анча болбой калды деп атышат. Анча мен катышкан жокмун, бирок мындай абай салып баарынан сурадым келгендерден кийин mına berүүлөрүн gördüm начар деңгээлде өттү да. Эми Түркия мамлекети зор мамлекет, жакшы өтөбү десек андай болгон жок. Эми мунун себеби мен мына Түркия мамлекети бул көчмөндөр оюндардан алыстап калганын көрсөттү. Алар деле баягы акчасы тыйыны баары жетет дечи, уюштуруу маселелери мыкты. Бирок аларда рухий дүйнө. Жанагы биздин Кыргыздын өзү ар бир тетиги мындай айтканда катардагы жарма жасаган жанагы кызмат кылган кишилерине чейин ошол биздин оюн, биздин баягы наркыбыз, салтыбыз деп Улуу Манастан берки келаткан намыс косколуп, Кыргыз жеринде жакшы өткөн ошол болду. Түркияда баягы жарымы Европа, жарымы Азия болуп калган, кандай болсо да булар оолоктоп калган. Ал жанагы бир жирит деген эле оюн бар, ат үстүндө найса сайган. Буларда ошол көчмөндөр оюндарынын мындай эле элеси, үзүндүлөрү калган. Биздей баягы кан жаныбызда алиге чейин жашап келген жок буларда. Ошонун себеби бирден бир себеби ошо болду. Бирок биздин Кыргыз бийлиги ошо кездеги мурдагы жылкы Кыргыз бийлиги айрыкча мынабы спорт комитети, аны жетектеген мырзалар муну жакшы уюштура алган жок. Ушулардын да күнөөсү болду деп эсептейм. Себеби биз автор катары, ошол оюндардын автору катары ошо өзү демилгелеп, сунуштардын айтып, ошонун колмо-кол болуш керек эле. Ошолорго жеткириш керек эле. Андай боло алган жок да. Анан негизи эле мен ушул аралашып китеп жазып, көчмөндөр оюндары деген мына этнографиялык илим да бул эмес. Ушундай изилдеп жүргөн киши катары айтсам, мынабы 2013 жылы уюшурулду улуттук оюндардын федерациясы деген ошо спорт комитетинин алдында мен кыска айтып атам. Анан эми ошондо биринчи келген, биринчи уюшкан деле Алмаз Касенов, мына өзү жанагы күрөш боюнча чебер, ушу жигит башкарды, жакшы башкарды. Ошол биринчи, экинчи өткөргөн оюндары ошо Алмаздын жетекчилиги менен өттү. Ал ошол терең биле турганын далилдеди, уюштуруучулугун далилдеди. Анан кийин жанагы ошол стадиондун чыры менен камалып да чыкты, акталып чыкты, күнөөсү жок экен. Күнөөсү болсо аны ар жака бир жолу түрмөгө отургузат эле да. Күнөөсү жок. Ал дагы ошол туткун болуп жатып, мейман туткун болуп чыкты ошол жакта мындай айтканда. Анан мына ошолдой жетекчи керек эле. Кийин мен сураштырсам кайда бир милицияда иштеп жүргөн жигиттер да болду, мында бир спортчу, бирок ошол улуттук оюндардын тети тамырынан берки, Манастан берки келаткан касиетин, анын тамырын, анын мындай салтын, наркын билген жетекчи керек бул жерге. Терең билиш керек. Ошондон анан заманбап деңгээлде уюштуруучу болуш керек, менеджер болуш керек да. Ошондон чырайына чыгат эле. Көчмөндөр ушу Түркияда начар өтүп калды. Анан быйыл мына
Bizde Kazakstanda ötөт деп атат. Ошон үчүн казак баардастарга кайрылганым, бул казак кыргыздан өткөн жакын эл жок, көчмөндөр оюндары боюнча мындай атаандаш эл жок өзү. Атаандашың эле казак кыргыз өзү. Улак чапсаң деле ошондой, ат чапсаң деле ошондой, күрөшсөң деле, эңишсең деле ушул атаандаш. Тогуз корголго чейин ушул жалгыз атаандаш. Ошон үчүн бул жерде өзүнчүлдүк кылбай, кара өзгөйлүк кылбай, кең пейилдүүлүк кылып мына казак туугандар ушундай бир жакшы өткөрүү керек. Мына Ала Тоодо Айкөл Манастын жеринде мыкты өтпөдүбү? Ушундай кең пейилдүүлүк кылып керек. Силерди казактарда мына экономикалык ахвалда жакшы, кең далада өтүп атат. Мына автор, силер дагы авторсуңар ушу көчмөндөр оюндарыны. Тең элбиз, бир элбиз, эгиз элбиз деп жүрөбүз. Ошон үчүн мына кечээ эле бир акыркы ошол чыныгы ошол Мухтар Аузовдун жолун улап келаткан уулу жерге берип келбедикпи? Ушу Мухтар Аузов кыргызга кандай кызмат кылды? Дүйнөлүк жазуучу, дүйнөлүк эпопеялык прозанын автору да. Ушундай үлкөн жазуучу кыргызга кандай кызмат кылды? Бөлгөн жок. Айтматов казакка кандай? Айтматов айтты, эки мамлекет бир элбиз деди. Мына казак туугандарды Айтматовду өз уулуңардай көрөсүңөр. Ушул эки айкөлдөй, эки айкөл казак кыргыздын уулдарындай болуп, ошонун деңгээлинде өткөрүш керек да. Тең өткөрүш керек. Анча мынча талаш тартышты коюш керек. Сен алдың, мен алдың деп. Мен бир мисал айтайын. Мына кезинде Кенесары Норузбайдын чатагынан кийинки кездерде казак кыргыздын арасы сууп калган мезгилдерде 1870 андан кийинки эмен ошо кылымдар тогошуп турган мезгил экен. Мына 19-20 кылымдын тогошкон мезгилдери да. Мына Албан казагында Кене Султан деген болгон экен. Кене Султандын ашына ошо кыргыздан көп чакырылбай, мына көлдүн башында Кыдыр аке барга чакырылган экен да. Кыдыр аке азганактай кишилер менен барыптыр. Ошондо 1000 жылкы сайылып атат. Анда казак эмес кыргыз деле орустун букаралыгына кирип калган кез болчу. Ошондо Кыдыр акенин Тайгашка деген күлүгү чыккан. 1000 жылкы сайылган ат чабышта байгесине. Ошондо казак төрөлөрү, улуктары бир жылкынын дагы куйрук жалынын бир кылы түшпөсүн деп туруп анан 1000 жылкыны каркырага ашырып берген. Мына ошондой айкөл болуу керек да. Болбосо ал соогат деп эле талап кетет андай жерлерде. Ал кезде ошондой болгон. Ошон бир жылкысында бир туягында кемитпей деп ашырып берген. Мына бул айкөлдүк. Мына достук, бир туугандык деген ошондой болот да. Ошондой өткөрүү керек. Анан сен алып алдың байгени, мен алып алдың. Анан тай казан, анан сен мурда казак, мен кийинки сен кыргыз деп эле ушу бири-бириңерди деле болбогон бир араңарда чаар баштап жүрөт. Албетте мен башка бир от салгандагы улуттун саркындылары бар биздин арабызда. Аны түшүнүп турасыңар. Ошондойлордун бузукулардын тилине кирбей, келен деңгээлде өтүрүшү. Анан эгерде мына 5-чи чемпионат жакшы ошо Түркиядагыдай болуп жакшы өтпөй калса кокустан, муну кыргыз бийлигине да кулак кагыш жасайт элем да. Муну анда кыргыз өзү эле алыш керек. Биз азыр жакшы болуп атат. Оомат жалп баратат, оомат келип атат мамлекетке. Ошон үчүн кыргыз бийлиги өзүн алып эле автор катары. Себеби автор дегеним Көкөтөйдүн ашына таянып айтып атам. Көкөтөйдүн ашында 26 мамлекеттик хандыктан эл келген. Канча географиялык мына Сагынбай абабыздын манасында канча жер саналып атат. Ошончо мындай салыштырып айтканда, Афинада, Грецияда өткөн 1-чи олимпиадалык деңгээлде көчмөндөр оюндары уну Каркырада улуу Манаста өткөрүлгөн. Мына Көкөтөйдүн ашында. Ошондой эле биз авторбуз деп айта алабыз. Ушул мамлекет өзү эле колуна алып, бул бренд, туризмдин чоң булагы көчмөндөр оюндары. Арабияда да өттү көчмөндөр оюндары. Сауд арабтар таң калбай калган, арабтар таң калды деп жүрөм мен. Ошон үчүн муну 2 жылда бир болсо дагы ушул өзүбүздүн жерде даяр мына Чолпон ата театр, табияттын театры, алкы кырчын, эмне деген дүйнөнүн 100 мамлекеттен келген. Муну өзүбүз эле колго алып эле өзүбүз өткөрө турганга чамабыз да келди. Жакшы бизге кеңири жол болот кийинкисинде. Ошон үчүн казак туугандарга да кайрылып айтам муну. Силер жакшы өткөрбөй койсоңор, анда баягы атаандаштык жапма челек бир мындай эмеден чыга албай талаш тартыш болуп калса, анда кыргыз өзү эле өткөргөнгө чамасы жетет. Ошон үчүн муну мынабы көчмөндөр оюндарын чырайына чыгара турган ушул эки эле эл, эки мамлекет.
Кыргыз казак мамлекети. Ошону айтып коеюн дедим. Эртеден даярданыш керек. Жакшы. Азыр мына өткөндө жетекчилери УКМК тарабынан кармалып кетти. Эми УКМК жөн камабайт. Камалдыбы? Эми жакшы ошол көчмөндөр оюндарын кадырын, наркын заманбап туя турган жетекчиликти алып келиш керек. Жаштар да бар. Жана Алмаз Касеновтай жигиттерден сураш керек. Алар аны алып келбесеңер дагы ошондой сураш керек. Кимди коюш керек? Муну конкурстук жол менен болсо дагы жаштар бар азыр. Мыкты келаткан жаштар бар да. Ошондой заманбап эң башкысы тамырды билиш керек да. Урухий тамырды жакшы билген. Ушундай кой эмтеден даярданыш керек. Бул бизди дүйнөгө алып чыга турган албетте футбол деп атабыз, албетте башка оюндар деп атабыз. Бирок көчмөндөр оюнун мен какшап келатам, айтып келатам. Бул дүйнөнүн таң калтыра турган, дүйнөгө чыга турган бир жолдун салаасы, бир жолдун айкын тарабы ушул көчмөндөр оюндары болот да. Саламатта болуңар.